Камчы Көлбаевдин жок кылынышы, анын тобунун жок кылынышына кандай көз караштасыз? Камчы Көлбаевдин жок кылынышы, өзү биздин баш мыйзамда мындай жок да, мындай атып салуу же болбосо мындай жок, бул мыйзамсыз болуп калган да. Эми аны алып келип, жоопкерчиликке тартып, аны өзүнүн жанакы айыбын угузуп камаш керек. Мыйзам боюнча сүйлөп атам да мен, мыйзам боюнча. Анан аны көчөдөн эле ит аткандай кылып атып салган. Каршылык көрсөткөн учурда жок кылынды деп расмий билдирүү болбодубу? Бирок ошондой айтылды. Эми биз билбейбиз да, туурабы? Кайсы сөзгө ишенейли? Эми ошол уюшкан кылмыштуу топ дегенде, Көлбаевдин тобу сымал маанинде айтып атам да. Ошолор мамлекетте болбошу керек, туурабы? Кандай ойдосуз? Ошондой топтор, кылмыштуу топтор. Камчы Көлбаевдин болбош керек. Болбош керек. Болбош керек. А сиздин өзүңүздүн кандай байланышыңыз бар? Байланышыңыз деги эле барбы ошондой топтор менен? Өзү ушул суроо берилет дайыма эле мага. Анан эгер кечеги куугунтукта мен тиги Камчыбек Кыдыршаевич жанакы мен айылдагы иниме чейин барып, айылдан чыкпаган бир иним бар, атабыздан калган 2,5 гектар жер бар, ошонго чейин барып алып туруп, жанакы УКМКнын балдары жумалап ошол жерде текшерип, инимдин үйүнүн алдында машинасын коюп алып жатпадыбы түнү күнү, эмне илинчеги бар экен депчи. Анан эгер уюшкан кылмыштуу топко бир тиешем болуп, бир фактысы чыгып калганда, бир башымдын үстүнө бантик кылып тагып туруп, элге жарыя кылмак да. Ташиевди жаман көрсөтүш үчүн ар ким ар кыл сөздөрдү сүйлөп чыгып атышат, эптеп элге жаман көрсөтүш үчүн. Бирок ал жаман сүйлөгөн сөздөрү вообще өкмөт тарабынан же орган тарабынан вообще эч ким айта элек андай сөздөрдү. Только бияктан эле эптеп жаман көрсөтүш үчүн душмандары сүйлөп чыгып атышат да ар нерсеничи, без основания эле. Ташиевке эки иш козголду, болгон эки иш, бирок ал вообще териштирүү иштери жүрүп атат, Ташиевдин мойнуна коюла элек али. Ташиев өзү дагы айтты го: «Мен акмын, эгер кимдир жооптуу боло турган болсо, мындай иштерге полный мыйзам чегинде жооп бериш керек», — деди. Ташиев эркекче иштеген, мындан кийин дагы буюрса иштейт. Ташиев Кыргызстан үчүн өтө чоң иштерди кылды деп мактап, жакшы иштерин айтып чыккан сайын менин видеомдун түптөрүнө көбү МВДны, ГКНБны, дагы башка органдарды отметка кылып атышат. Ну, типа ушуну кармагыла, ушу камалсын деген. Ошондо кандай, бирөөнү мактап чыксаң, камала беришиң керекпи? Жакшы иштерин айтып чыксаң, наоборот, жанагы без основания Ташиевди жамандап көбү чыгып атышат го экс депутаттар мурдагылардан беричи. Ошолордун көп иштери бар, ошолорду кармаш керек. Я без основания Ташиевди жамандап атат, Ташиевке тиешеси жок сөздөрдү дагы айтыпчы. Анан мага личкага могу угрожение кылып жазып аткандар, жазыштын кереги жок, мен аяка вообще көңүл бурбайм. Если сүйлөй турган сөзүңөр болсо, айта турган сөзүңөр болсо, шапкада номерим бар, чалгыла, сүйлөшөбүз любой. Ташиев жакшы иштеди, буюрса акталып чыгат, мындан кийин дагы жакшы иштейт буюрса. Ташиевди колдойбуз. Кечээ Ташиев жөнүндө сүйлөп чыгып койсом, таза эле мени жеп коеюн депсиңер го, Ташиев ким, кудай беле деп. Ташиевди кудай дедимби же Ташиев кеткенден кийин погода өзгөрүп кетти дедимби? Кыштан кийин жаз келиш керек эле, кыштан кийин кыш келип калды деп атамбы? Иштегенин иштеди деш керек. Иштеп атканда жакшы, иштен кеткенден кийин жаман. Баарыңар эле Ташиевке кайрылып атат элеңер го. Ташиев, урматтуу Ташиев, могуну чечип коюң, муну чечип коюң деп, болор болбос нерселерди да. А кой деп, полный элдин проблемасын чечип берип атты го ошо суранганыңарды. Анан ал мынтип кетти, ал мынтип кетти. Подтверждающий документтер барбы силерде? Колуңарда барбы ал кылган иштер тууралуу? Ар ким сүйлөп чыга берет да интернетке кеткенден кийин жамандап, жана өчөшүп калгандар, кислороду кысылгандар. Госсайттарга киргиле, ошол жактардан көргүлө эмне иштерди кылганын. Көрбөсөңөр деле, аяктан көрбөсөңөр деле, өзүңөр жакшы билесиңер кандай иштерди жасап кеткенин. Иштегенди иштеди эле деш керек. Может, жаман иштери деле болгондур. Аны официальный мындай гос немелерден чыгарганда анан көрөбүз. Ар ким ар нерсени сүйлөп чыкса эле, ошого ишенип ар нерсени сүйлөй берген дагы болбойт. Ташиевиң антип койгон, мынтип койгон деп. Ташиевдин алдын алып барып койсо, учук чыгып кетет бир жериңерге. Башка мамлекетке эмес, башка галактикага качып кетесиңер го дейм. Андромедага. А силердин артыңардан кууп барып алып келиш үчүн дагы Яндекс Такси аяка барбайт. Бека Яндексти айтсаң, барбайт ал жака. Ал жака дагы барып келгени, оху, бензин керек. Бензин дагы Ташиев кеткенден бери, 2 айдан бери 10 сомго көтөрүлүп кетти. Дагы бир айдан кийин ай 92, ай 92 сом болот го дейм. Аяктан ким алып келет анан силерди, качып кетсеңер Андромедадан? Илон Маск деле арендага береби, бербейби ракетасын, кудай билет. Комментарийде тим эле регион регион болуп бөлүнүп кетипсиңер, как будто Кыргызстанда 8 миллион эмес, 8 миллиард кыргыз жашай тургандай. Еще ошо 8 миллион кыргыздын дагы жарымы эле башка улуттар. Кыргыздар вообще, наоборот, азайып кетип атат экенбиз бизчи. Ынтымакта жашайлы эле. Анан кетейиндер десе, бетиңе шалт деп угуп алса, 10 жыл анан магдырап жатасың. Ташиевди күндө мактап чыгып аткан пабликтер вообще жок болуп кетти го. Кээ бирлери уже, наоборот, жамандап чыга баштады, маскалары чечилип калды уже. А кээ бирлери вообще «Ташиев кетти, кайта кайта мактап чыга бербегилечи» дейт, «Ташиевди унуткула» дегендей кылып. Ташиев унутулбайт вообще, наоборот, эми эске алынат. Ташиев кылган жакшы иштерин пока айта элекпиз, эми айтабыз. Бул башталышы, эми мактап чыгабыз. Еще туугандарына чейин барып, туугандарынын бизнестерин дагы жанагы текшерип көрүп атышат, бирок эч нерсе таппай келип атышат го. Ташиевди эми мактайбыз буюрса. «Ташиевди эмне эле мактап атасың, болду, токтотчу» дейт го мына жерде бирөөсү. Жамандай берсем, мен унчукпай тура береминби? Мактайм да, жакшы иштерин көргөндөн кийин. Ташиев могу генерал болуп турганда эле жакшы иштерди кылган жок, бул илгертен бери эле жакшы иштерди кылып келет. О 20-30 жылдан бери эле. 20 жыл мурун, мисалы, старый школа билет, спортсмендер, спортко эч ким көңүл бурбайт эле. Ошол убакта Ташиев көңүл бурат эле, только ушул Ташиев гана карайт эле спорткочу, көңүл буруп, жакшы салымын кошкон өзү жалгыз. А кийин 2010-жылы эле Ошский событияда, көбү билбесе керек эмне болуп атканын, Ошский событияда эч ким калбай калган, депутаттар вообще исчезли, только Ташиев жүрдү го өзү жалгыз, башка эч ким калган эмес, только Ташиев элдин арасында жүрдү. И жанагы динге кызмат кылган аалымдар жүрдү даават кылып, аларды полный билебиз жакшы. Андан кийин деле майда чүйдө жанагындай границада ызы чуулар болуп атты. Ким барып атты? Мисалы, 2016-жылы Ала Букада Өзбекстан БТРлерин алып кирип коюп койгондо, эч ким барган жок го границага. Анда Ташиев немеде жок болчу, парламентте деле жок болчу. Ташиевден башка эч ким барган жок. Ташиев барды ошол жерге, эмне болуп атат деп. А 2020-жылы баарыңар эле билесиңер, Ташиев жүрдү жалгыз, жалгыз ошол эле Ташиев дагы Жапаровдун жанында, башка эч ким жүргөн жок. Мактай турган нерселери көп, мактай беребиз дагы. Кеткен кишини обязательно жамандаш биздин иш эмес. Вашингтондо аябай чоң скандал болуп атат ушул имарат үчүн. Карагыла, бул аябай чоң, апапакай, мрамордон салынган Вашингтондун эң центриде имарат. Вашингтонго ким келген болсо, сөзсүз ушул имараттын жанынан өтөт. Бул имараттын толук аты Джон Ф Кеннеди Memorial Center for the Performing Arts же кыскача айтсак, Кеннеди Центр деп коебуз. Эгер Кыргызстанда болсо, бул как филармония менен опера балет театрды бириктирип койсо да. Ошо биякта ошондой арт перформанстер көп өтөт, балет, театр. Вашингтондогу эң маанилүү перформанс центр, наверное, Америкадагы эң маанилүүлөрдүн бири. И бул центр Джон Ф Кеннединин атынан да. Джон Ф Кеннедини өлтүрүп коюшкан да 1964-жылы, ошону эстелик катары атын бияка койгон. И скандал эмне үчүн болду? Дональд Трамп бийликке келери менен өзүнү ушул жерге жетекчи кылып дайындады. Анан кийин совет директоруна досторун, тааныштарын койду, и алар болсо чечим чыгарды, атыны бияка кошуп койгон. Ошол үчүн The Donald J Trump and the John F Kennedy Memorial Center болуп калды. Вообще бул абсурд го. Элестетсеңер, Садыр Жапаров барып опера балет театрга. Малдыбаева жана Жапаров центр кылып койгончу, опера балет театр болсун деп. Филармонияга барып, Сатылганов жана Жапаров деп. Даже биздин президентке, даже Кыргызстанда андай ой келбейт. Ойлойм, Кыргызстанда бул аябай жапайы да. А Дональд Трамп Америкада биякта өзүнүн атын коюп койду. Ушул центрде эки ат болот эмичи: Трамп аты и Джон Ф Кеннеди. Бирок Америкада эмнеси жакшы? Сот система иштейт да. И соттор айтты, мына 3 күн мурун сот чечим чыкты, айтты: «Сен атыңды бияка койсоң болбойт», — дейт да. Бул атты Конгресс берген, Конгресс айткан: «Мына бул Кеннеди Мемориал центр болот», — депчи. «Сен өзүң бияктын атын алмаштырсаң болбойт», — деди. Сот айтты: «Сен бияктын атын алмаштырсаң, Конгресске кайрыл», — деди. «Анга чейин атыңды алмаштырып кой», — дейт. Так что ушул көрүп атасыңар, Дональд Джей Трамп деген. Жакында бул, по идее, азыр уже алыныш керек болчу, бирок Дональд Трамптын администрациясы аны укпай атат да, сотту. Бирок ойлойм, баары алынат депчи. Себеби эч ким жактырбайт Дональд Трамп өзүнүн атын бияка коюп койгону. Бунусу эмне кызыктуу? Ушу Америкада демократия ушундай: президент менен сот системасы тирешет, президент менен Конгресс тирешет. Президенттин көп чечимдерин сот же Конгресс жокко чыгарып атат. Демократия деген ушул. Так что, достор, силер Вашингтонго келсеңер, наверное, Дональд Трамптын аты биякта уже жок болуп калат. Так что пока силерге видеого ушинтип тартып коеюн дедим. Алга. Назира Айтбековага берген интервьюңуздун арасында мындай сөзүңүз бар экен: «Ассалам алейкум деген сөздү көп салам алейкум деп куудулдангым келет, бирок эл көзүнөн уялам, чоң эле аксакалмын», — дептирсиз. Ушул сөзүңүз менен бир жаратуучуну, Кудайды бир капа кылам деген ой жокпу? Кандай максатта айттыңыз? Ал мындай эле, текстте да туура эмес айтып атасың. Мен мындай айткан болушум керек. Мен себеби азыркыга чейин эле кээ бирөөлөрдү тамашалап калам: «Ай, алдым жуттумсуң байке», — деп. Мындай байкелериңди тамашалап каласың же инилериңди. «Ассалому алейкум» десе, кээ бирөө жакшы укпай калганда: «Ай, көп салам алейкум, жада калса ушу көп алып, көп ичип жүргөн киши саламды да ассалому алейкум десе, ас деп кабыл албайт атасың, көп салам алейкум деймби», — деп тамашалап калам. Болгону ошол. Бул ассалам алейкум деген кыргызча мааниси. Ошонун бир жалпы түпкү тегин оодарып көрдүңүзбү, кыргыз тилинде кандай мааниси, маңызы кандай негизи? Ай, арбаңыз деп учурашат кыргыз, нукура кыргыздын учурашканы ушул. Ассалому алейкум эмес, арбаңыз, бар болуңуз деп учурашат. Анан биз эми ислам динин кабыл алып, ата бабабыз жашап аткан кезден баштап өзү үйрөнүп калдык да. Анан эми азыр келип алып эле түштөн кийин: «Жок, бул биздин сөз эмес, бул деген арабтын сөзү, мунун эмне кереги бар?» — деп, анан салам алейкум дебей, анан арбаңыздан башканы айтпай калышымдын эмне кереги бар? Эмне үчүн мен салам алейкум дебешим керек? Мисалы үчүн, мен салам алейкум деп эле учурашам, ассалому алейкум, алейкум ассалам деп эле учурашам. Ассаламу алейкум деп отурбай эле, ассалому алейкум деп эле учурашабыз. Ушундай эле, баягы кыргызча эле. Ушул айтылган сөздүн сурайын дегеним, кыргызча маанисин билесизби дегеним го. Ошо кыргызча кандай которулат ассалам алейкум деген? Саламатсызбы деген сөз эмнеден? Ушул ассалому алейкумден алынган сөз да. Саламатчылыгың кандай, саламаттык сактоо деп министрликтен үйдө биз салам алейкум алганбыз да. Саламатчылык бул ден соолук кандай деген сөз болсо керек менимче. Мен котормосун көрө элек. Менин окуганым боюнча, сага Алланын тынчтыгын каалайм деп котордум, окуп чыктым. Ой, мейли, ага деле рахмат. Кааласа, мен да каалайм, анын эмнеси бар? Народ, дагы эле мен дегенде Компаньон банкка келейин десем, манетте битте бала мага задний мост менен французский поцелуй кылды, өлдү. Анан карабайсыңар енді бул менин сүйгөнүмдү. Состояние задний айдап келатат, мына изиям турат, миңде келди, мына караң, катты айдап келатат, мына изи. Ана ошентен задний берди дагы, келип туруп, блядь, мен ошондой сигнал бассам, таңк этип туруп сүзүп алып атат да. Бул кандай бала бала энди, мен түшүнбөдүм. Мына менин сүйгөнүм го, күчтүү экен. Азыр эми секин айдачы алдыга, көрөбүз азыр эмне болгонун. Я на видео все это снимаю. Бул бала бойдок бала экен. Ошончолук айдай, бул неме, сетпи? Ой, аман, мен сүйгөнүм эч беле болуптур, шарманда, молодец, красавчик. Мынаны карагыла энди, бечараны, эй. Бул түштү да энди, бул беш эле болуптур. Народ, менин сүйгөнүмө класслашпагыла.